Assalamu alaikum, Marva telekanalının görürmandarı, Jana Şondoylu Nasikat Radyosu'nun uğarmandarı. Eferde sizler Ayımdar Ağlamı Berüüsün görü oltırasızlar. Alayımı sizler menin bolğun men, Gülzada Talaybekova. Kadırlı görürmandar, bugün sizler eferimizden Masxab Karmanu'nun zarılçılığı tuğrasında görü alasızlar. Bizde konuqto Mekke şarındağı Ummal Qura Üniversitetinin bütürüüçüsü, Jana Şondoylu Amman şarındağı Bütkül Dünyalık Fiqh Fakültetinin magistrantı Mirim Sardıbayeva ejeyibiz konuqto. Assalamu aleykum. Ustaza, bugünkü bizdin eferge koş kelipsiz. Aleykum assalam, rahmat. Эмесе маегибизди баштай берсек. Устаза, эң эле алгач, масхаб деген өзү эмне? Анан мындан сырткары ошол 4 масхаб деп билебиз. Ошол эле 4 масхабтын эмне үчүн биз эрчибиз керек? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-раббил-аламин. Ассалату ассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Мэримдүү жана ырайымдуу Аллахтын ысымы менен баштаймын. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Жананын элчиси пайгамбарыбызга, жананын үй бүлөсүнө, жананын сахабаларына салам салааттар болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Чакырууңуздарга ыраазычылык билдирем. Рахмат. Сиз сурооңуз жооп айта турган болсок, масхаб деген бул тилдеги мааниси, анан терминдеги мааниси деп бөлүнөт. Тилдеги мааниси бул эң эле жөнөкөй жол, путь дегенди билдирет. Ал эми ошо термин катары колдонгондо бул баягы школа, бир медресе, мектеп дегенди билдирет. Бул ушул жалпы мааниси. Жалпысынан 4 масхаб бар. Абу Ханифа масхабы, имам Маликтин, имам Шафидин, имам Ахмад ибн Хамбалдин радиллаху анхум жамиан Аллах таала бардыгынан разы болгон болсун. Эмесе ошол эле 4 масхабты эрчүүнүн зарылчылыгы. Эмне үчүн биз эрчишибиз керек? Ушул боюнча да айтып кетсеңиз. Зарылчылыгы анан себеби деп да бөлсөк болот, э? Биринчи мисалы себеби эмне үчүн ушул 4 масхабты эрчишибиз керек деген суроого жооп бере турган болсок, Аллах Таала Куранда аузу биллахи мине шайтан ражим инна нахну наззална зикра ва инна лаху ла хафизун дейт. Биз Куранды түшүрдүк. Аллах Таала ушу динди бизге жөнөттү жана Аллах Таала өзү кепилдик берди. Мен ушул Куранды өзүм сактаймын, ушу динди, шариатты өзүм сактайм деп Аллах Таала бизге кепилдик берди. Демек бул шариат Аллах Таала тарабынан сакталынган, Аллах Таала тарабынан корголунган нерсе. Кандай эле бул Куранды, Куран мисалы мурун канча бир тилде окулуп келип туруп, анан сахабалардын Аллах Таала дилине салып, бардык эмне бир ойдо ижма кылып, бир харфка жыйналып токтолушкан. Бир харфта бир немеде окула турган болсун деп ошону жазып, анан бардык эмне чоң шаарларга таратышкан. Эгерде Куранды дагы эле баягы башка жолдор менен окуй берүү болгонунда эмне барып бул арасында эмне талашууга, тартышууга, бири бирин бир динден чыгарууга сыяктуу бир конфликттерге алып келмек. Ошондой эле Аллах Таала дагы бул динди сактап калгандыгынын бир белгиси бул ушул 4 масхабты кармануу да. Эгерде адам баласы, эгерде мусулмандар биз ар кимибиз ар нерсени кармана турган болсок, өзүн билди кылып, анда бул дагы баягы адашууга алып келине турган нерсе. Бирөө сурашы мүмкүн, мисалы эмне үчүн биз кантип, эмнеге биз ушул 4 масхабты гана кармашыбыз мүмкүн деп. Бул ушуга жооп да, кандай эле Аллах Таала Куранды бир харфка жыйнап бардык ошону окуса баягы адашпайт дегендей эле баягы масхаб ээлерин кармануу бул ушу сыяктуу эле. Эгерде ушул масхаб ээлерин ээрчи турган болсок, эгерде ошолор көргөзгөн жол менен боло турган болсок, биз эч качан адашпайбыз. Мунун себептери эми бул узун тема негизи. Биринчи себептери илимий деңгээлде сүйлөшө турган болсок, эмне үчүн 4 масхабты эрчүү керек дегенде, бул биринчиси булардын түзгөн усулу деген ушул бир негизи, алардын формулалары эң күчтүү жана диккат менен жанагындай эң күчтүү
түзүлгөндө алар Курандан, Сүннөттөн чыгарган өздөрүнүн эрежелери эң күчтүү абалда болгон. Ар бир муштахид, булар мазхабелери муштахид мутлак деп коёт. Булар Куран менен Сүннөттөн түзмө-түз өкүм чыгарып, түзмө-түз эрежелери чыгарышкан. Алар чыгарган эрежелер эң күчтүү жана эң мыкты деңгээлде чыгарылган. Кийинки андан кийинки келген алымдар ошол чыгарылган эрежелерге таянып андан кийин өкүм чыгарышат. Булар түзгөн негиздер демек эң күчтүү. Ошондуктан эрчийбиз. Экинчи себеби бул алардан келген маселелер көп. Мисалы үчүн ала турган болсок, Абу Ханифа андан эле 83 миңге чукул маселе келет. Маселе деген эмне? Маселе деген мисалы сиз Куранды ачып окуй турган болсоңуз, Куранда бешти сыпаттайт, тозокту сыпаттайт, жакшылыкка чакырат, жамандыктан тыят, мурунку болкулардын, мурунку коомдорду айтып берет, кысас деп коет. Андан кийин өкүм чыга турган аяттар аз эле. Түзмө-түз өкүм чыга турган аяттар жана хадистер бир нече гана. Эми ошолордон маселелерди чыгарып берет. Фуру деп коет. Ошолордон бизге маселелерди чыгарып берет. Ушул мазхаб ээлери бизге маселелерди чыгарып берет. Эмне үчүн сахаба нерчебей? Ошол мазхаб ээсин эрчиш керек десе, себеби сахабалар айткан нерселер аз. Айткан нерселер аз дагы сен биздин бүгүнкү күнүбүздөгү өмүр бою бизге жете турган маселелерди алар бизге чыгарып берген эмес. Себеби алардын заманында бул нерсеге муктаждык болгон эмес. Аларда мисалы бир маселе туула турган болсо, Пайгамбар саллаллаху алейхи саламга түзмө-түз кайрылышкан. Бул нерсе кийин келип отурат. Заман алыстаган сайын, Пайгамбар саллаллаху алейхи саламдан алыстаган сайын, араб эместер исламга кирген сайын бул эмне муктаждык жаралып жатат. Ошон үчүн дагы бир себебинин бири алар чыгарган маселелер көп. Шариатта өкүмдөрдү фуру деп коет. Ушул маселелерди чыгаргандагы көптүгүндө. Андан кийин себептеринин бири алардын окуучулардын көптүгү. Мазхаб кантип сакталып биздин заманга жетип келген булардын мазхабтары? Бул мазхабтар. Себеби алардын шакирттери көп болгон жана эмне түзмө-түз отуруп, алдына отуруп, ошо сабакты баягы шакирттик кылып, жазып, ар бир нерсени ошол устаздын өзүнөн алышкандагы алардын эмне биздин заманга чейин жеткирип келген окуучулары көп болгон. Андан кийинки себеби алардын маселелерин жазгандар көп болгон. Мисалы ооз эки угуу башка, жазуу башка. Алардын маселелери жазылган. Жазылган демек эмне бекитилген, тастыкталган. Мисалы дагы себептеринин бири себептердин бири дагы алар бул мазхабтарга кызмат кылынган. Мазхабтын ичинде мисалы Абу Ханифанын мазхабы дей турган болсок, анын ичинде дагы көптөгөн деген алымдар бар. Мисалы Абу Юсуф, Имам Мухаммад, Имам Зуфар сыяктуу көптөгөн дагы алымдар бар. Ошол мазхабка кызмат кылынган. Ошол себептен биз мазхаб ээлерин эрчейбиз. Анан дагы бир себептерден бул алардын ушул мазхабтар бизге таватур жана машхур жол менен жетип келген. Таватур жана машхур деген эмне? Бул баягы эң туура жол менен жетип келген маалыматты таватур жана машхур деп коет. Мисалы кандай эле бир жерде бир 100 адамга бир нерсе айтсаң, ошол 100 адам сенден уккандагыдай кылып жеткирип барган болсо, уккан адамда эч кандай күмөн калбайт. Чын эле ушундуп айтты экен деген. Ушул сыяктуу булардын айткан маселелери, булардын айткан илими бизге ошол таватур, машхур жол менен, эң туура жол менен жетип келген. Биз эч качан туура эмес жетип келген жолду эрчибейбиз. Булардын маселелери бизге ушундай ишеничтүү, ишенимдүү жол менен жетип келген үчүн бул мазхаб эрчүүнүн себептеринин дагы бир себеби. Андан кийин дагы айта турган болсок, алар чыгарган маселелер баардыгы жазуу түрүндө. Тадвин деп коет. Жазуу түрүндө сакталынган. Жөн гана ооз эки айтылып калбастан, жазуу түрүндө, китеп түрүндө болуп сакталынган. Бул дагы себептеринин бири. Эмнеге биз мазхаб ээлерин эрчийбиз? Андан кийин аларда болгон таквачылык, аларда болгон ыхлас, аларда болгон ибадат тың күчтүүлүгү. Мисалы Аллах Таала жанагында кабыл кылганда булардачы кабул деп коет. Баягы Аллах Таала пендесинен ушул булардын кылган эмгегин, мээнетин Аллах Таала кабыл кылган.
Мисалы, бир эле предметте, берсе факультетте окуганда агай айтат, мисалы, бир предметте бир китепти өтө турган болсок, агай айтат да, бул предметте ушул китеп өтүлөт. Хотя бул китеп слабыйрак дейт да. Бул китепке караганда баланчанын китеби күчтүрөк дейт. Бирок Аллах Таала ушунун китебин кабыл кылган экен дейт. Медреседе медресеге канча медресе болгон болсо, канча школа болгон болсо, ушул китепти окуп келген дейт. Аллах Таала алардын амалын кабыл алган, аларда болгон ыхлас дейт да. Ошо сыяктуу эле бул буларда болгон такваччылык, буларда болгон ыхлас, буларда болгон динге болгон мээнет Аллах Таала кабыл кылган да. Ошондуктан биздин заманга жетип келип отурат. Болбосо Аллах Таала эме хадисте деле келинет го, ла иштема уммати аля далал дейт, баягы менин үммөтүм адашкан нерсеге топтолбойт дейт, жиналбайт дейт. Үммөт топтолгон нерсе эч качан бир ката болбойт да. Аллах Таала демек бир тауфик жана андай бир ийгилик жүрөктөрүнө салып койгон. Андан кийин дагы себептеринин бирин айта турган болсок, эмне үчүн бул ушул төрт мазхабты жүрүш керек дей турган болсок, казылыкта, казылык деген бул судебный соттукта, баягы шарият тилин айтканда казылык деп коет. Казылыкта бул мазхабтар татбик деп коет, практика жүзүндө жүрүп келген. Канча деген мамлекеттер бул мазхабтарды карманышкан, канча деген көрүнүктүү аалымдар сөзсүз өзүн бир мазхабка таандык кылып келген. Эң мисалга ала турган болсок, мисалы Усман империясы жети кылымга жакын өкүм сүргөн, ушунча мусулман мамлекеттердин баардыгын башкарып келген, мусулман эмес канча деген мамлекеттерди ачкан. Азыр баарыңар кинолорун көрүп, китептерин окуп жатсаңыздар керек. Ошол Усман империясы 7 жылга жакын өкүм сүргөн болсо, ошо ханафи мазхабында өкүм сүргөн экен. Бул дагы эмнеге далалат кылат? Бул дагы бир Аллах Таала тарабынан бир бул мазхабтарды кабыл кылгандыгы, булар туура жолдо экендиги бул дагы бир далалат кылат десек болот. Аббаси мамлекети мисалы өкүм сүргөндө, мисалы имам Абу Юсуфтун кады куда деп коет, баягы казылардын казысы деп коет да имам Абу Юсуфту. Ошонун өкүмүндө сүрүлгөн, ушул Абу Ханифанын мазхабында өкүм сүрүлгөн канча деген кылым бою. Бул дагы бизге баягы мазхаб берчүнүн себептеринин бир себеби десек болот. Андан кийинки дагы себептердин бири кабулул умма деп коет. Кабулул умма деген эмне? Үммөт муларды кабыл кылган. Ижма деп коет, баардыгы бириндөн ушул мазхабтарды туура, ушул мазхабтардын айтканы туура деп үммөт муларды кабыл кылган. Эч качан мисалы бир жакта бир коом чыккан эмес, муларга туура эмес деп кылым бою келинген. Мисалы азыркы заманда деле жөнүндө деле айта турган болсок, кандай десек, жөндө жөн бирөө бирөөнү ээрчибейт да. Мисалы үммөт кабыл кылган деген нерсе бул оңой эмес нерсе. Мисалы бир эле нерсе менен чыга турган болсок, канчасыга терс мамиле, терс пикирлерди көрөсүң. Бирок үммөт ушунча кылым бою муларды ээрчип, эч ким муларды туура эмес деген эмес. Канча деген башы көрүнүктүү аалымдар, канча деген китеп авторлары өздөрүн мен баланча мазхабтамын, мен түкүнчө мазхабтамын деп өзүн мазхабка таандык кылган да. Өз акылыбыз менен деле ойлоп көрө турган болсок, мисалы алар неужели ушу биз билгенди ошончолук чоң аалымдар билбеген деген нерсе болот да. Эми ал аалымдарды мен билбейм дей турган болсок, биздин замандаш мисалы Алла ырайымын алган болсун Чубак устазыбыз, мисалы Абдышүкүр устаз десек болот, Садыбаков устаз, Максат ажы, канча деген биздин устаздар өздөрүн кайсы бир мазхабка, ханафи мазхабына мисалы өздөрүн таандык кылып келет. Эми ошолорду деле Аллах Таала адаштырбаса керек да. Аллах Таала ошолорду бир тауфик берип, бул баягы үммөт кабыл кылынган мазхабтар да. Үммөт баардыгы бир үндөн макул болунган, баардыгы баягы ижма деп коет. Ошол дагы бир себептеринин бири. Эмне үчүн биз бул мазхабтарды ээрчишибиз керек? Албетте илимий дагы изденем десем маалымат көп, бирок жалпылай айта турган болсок ушул нерселер үчүн, ошондуктан ушул себептерден биз төрт мазхаб ээлерин ээрчишибиз керек. Рахмат устаз, сонун түшүнүктүү айтып өттүңүз. Ал эми ошол эле мазхаб кармануунун зарылчылыгы туурасында
айтып кетсеңиз. Масхаб карманын зарылчылыгы же болбосо маанилүүлүгү деп да айтсак болот, эмне үчүн масхаб карманы ушуз керек дей турган болсок, бул дагы илимий сабак, кыскачараак жооп бергенге аракет кылабыз. Себептер, биринчи себептердин бири бул фауда деп коет. Фауда деген бир бул башаламандык, башаламандыктан чыгуу. Эгерде биз масхабты кармансак, илим алганда масхаб аркылуу ала турган болсок, анда биз эмне ошо башаламандыктан чыгабыз. Эгерде ар бир адам өзү каалаганын карманса, өзү каалаган нерсени эрчиген болсо, бул анда эмне башаламандыкка алып келет. Андан кийин бул шарият, Аллах таала тарабынан берилген шарият. Бул шарият менен ойноо болбойт. Мисалы, ар ким өзүнүн оюн айтып, өзүнүн пикирин айтып, сенин деңгээлиң жетеби өзүнүн пикирин айтканга? Ошону адам өзүнүн деңгээлин билиш керек. Ошо бул дин менен ойнобош үчүн бир масхабты карманышыбыз керек. Эгерде биз масхаб чегинде илим ала турган болсок, масхаб чегинде амал кыла турган болсок, биз адашпайбыз. Мисалы, ар бир эле маселеде, мисалы ай көрүүдө, орозодо, орозону бүгүн жабабызбы, жаппайбызбы, мисалы петер садака, мисалы талак маселеси. Эгерде биз бир масхабты карманып, ошо масхаб аркылуу илим ала турган болсок, динди кармана турган болсок, биз адашпайбыз. А эгерде ар ким өзүнүн оюн айта турган болсо, бул анда бизге эмне? Дин менен ойногого алып келет жана бизди адашууга алып келет. Андан кийин дагы бир зарылчылыгы же болбосо маанилүүлүгү, бул пайгамбар алейхиссаламдын заманынан алыстаган сайын истинбат эле ахкам деп коет, өкүмдөрдү чыгаруу кыйын, кыйынчылык жаратат. Мисалы, бардык өкүмдөр биринчи хижрат жылынын биринчи жүз жылдыгында, эки жүз жылдыгында бардык өкүмдөрдү, эрежелерди, кавайд эрежелерди бул масхаб ээлери чыгарып бүтүшкөн. Андан кийин бирөө келип, мен дагы эреже чыгарам, мен дагы ушул сыяктуу эреже чыгарып, мен дагы ушул сыяктуу усул негиз түзөм десе, бизге анын эмне пайдасы, кереги бизге жок. Себеби канча кылымдар мурун эле бардык эрежелер чыгып бүткөн, бардык негиздер негизделген илим. Андан кийин азыркы заманда бирөө келип туруп аны чыгара турган болсо, биз эмне канча жыл, канча деген кылым практикаланган, немени карманганыбыз, жолду карманганыбыз бизге туураак келет. Андан кийин маанилүүлүгү туурасында айта турган болсок, ушундай эле баягы биз айтпадыкпы, масхаб ээлери биринчи эки жүз жылдыкта хижрат жылынан негиздерди, эрежелерди чыгарып койгон деп. Бир маселени алганда, ошол даяр болгон эрежеден, мындайча айтканда формуладан өкүм чыгаруу оңойроок Куран менен сүннөттүн өзүнөн өкүм чыгарганга караганда. Себеби Куран бул балага деп коет, кандай красноречие, ичинде эмне деген сөз байлык жатат, эмне деген илим жатат, анын ичинде эмне деген грамматика бар, эмне деген морфология бар, эмне деген гана илимдер бар. Анан азыркы заманда бирөө келип туруп аны ачып алып өкүм чыгарам десе, ага паломожасы жетпейт, илими жетпейт жана немеси жетпейт. Дагы зарылчылыктардан бири баягы пайгамбар алейхиссаламдын доорунан алыстаган сайын такваачылык, адамдарда болгон ыхлас азайган. Жана фасад деп коет, жаманчылык, бир бузукучулуктар ошол замандан алыстаган сайын көбөйөт. Ошондуктан баягы ошол замандын адамдары, ошол замандын чыгарган бизге даяр кылып койгон илимин кармануу, бул дагы бир зарылчылык. Андан кийин эгерде айта турган болсок, биз жана айткандагыдай кимде ким азыркы заманда чыгып, мен деле ошондой усул, мен деле ушундай негиз түзөмүн, мен деле ушундай эреже чыгарамын дей турган болсо, алага кудурети жетпейт. Бирок биз мейли кудуретиң жетсе чыгар дей турган болсок, ал чыгарган күндө дагы ошол алымдар чыгарган эрежени, ошол алымдар чыгарган усул негиздерди чыгара турган болсо, Курандан, сүннөттөн бизге оңойроок жана жакшы канча кылымдар бою практика жүзүндө, иш жүзүнө ашып келген, тажрыйбадан өткөн нерсени кармануу бизге оңойроок жана жакшы жана ишенимдүүрөөк. Биздин замандан бирөө чыгарып, балким ал сен чыгарган эреже башка эрежеге каршы келеттир. Аны биз билбейбиз. Ага караганда биз даяр эрежени алганыбыз жакшы. Кандай эле муга мисал келтиргенде мен немени мисал келтиргенди жакшы көрөм. Мисалы, химия илиминде мисалы Менделеевдин таблицасы мисалы даяр, ошого канча деген илим куралган, канча деген тажрыйбалар өткөн. Анан бүгүнкү заманда бирөө келип, мен деле ушундай түзүп көрөйүн десе, баягы ишеним аркылуу тажрыйбадан өткөн нерсени карманат да. Ушул сыяктуу эле
zarılçılığı ушул бул нерседе пайда жок да. Азыркы заманда бирөө чыга турган болсо аны эрчегенибиз пайда жок, себеби бизде канча кылым аркылуу үммөт кабыл кылган жол бар. Андан кийин зарылчылыгы дагы бир зарылчылыгы бул мусулмандардын башын бириктирет. Бул нерсе мусулмандардын башын бириктирет. Эгерде ар бир адам мисалы сиздин деңгээлиңиз бөлөк, менин деңгээлим бөлөк. Ар бирибиз Куранды ачып эле мен бул жерде мындай деп түшүнүп жатам, мен бул жерде мындай деп түшүнүп жатам десе, бул эмне мусулмандарды бөлүп жарууга алып келет. А эгерде биз мисалы Кыргызстан эли мисалы бир өкүм чыкканда муфтиятты карайбыз. Кандай өкүм чыккан болсо ошону эрчибиз. Ал өкүм эмне? Ханафи мазхабынын негизинде чыгат. Болду, бизде эч кандай талаш тартыш болбойт. А эгерде өзүңөр изденгиле, каалаганыңар каалаган фатваны алгыл десе, бирөө Саудияны укмак, бирөө Египетти укмак, бирөө Иорданияны укмак, бирөө Турцияны укмак, кандай башаламандылык башталмак. Ошондуктан бул эмне мусулмандардын башын бириктире тургандагы бул бир мазхаб кармануунун маанилүүлүгү же болбосо зарылчылыгы. Рахмат устаз. Демек биз жада калса өкүмдөрдү дагы түздөн түз Куран жана Сүннөттөн алганга болбойт. Ага биздин деңгээлибиз жетпейт. Бул муштахид мутлак деп коет. Куран менен Сүннөттөн түзмө-түз өкүм чыгарган бул эмне муштахид мутлактардын вазифасы, ошолордун иши. Биз аввам деп коет бизди, эң жөнөкөй ээрчи тургандарга киребиз биз. Рахмат устаза. Устаз анан бизде дагы бир суроо бар да. Мисалы биз өзүбүз Абу Ханифа мазхабындабыз да. Бирок ошол эле учурда башка бир мазхабтын маселесинин далили күчтүү болсо да, ошонун шарты бизге ыңгайлуу болсо, биз ошол маселесин кармансак болобу? Мисалы биз өзүбүз Абу Ханифа мазхабында бул бир эле маселесин. Сизге кандай карайсыз? Бун бул азыркы замандын суроосу экен. Бул суроону баягы ушундай суроолорду көп жаралып жатат. Көп бул суроону көбүнчө азыр кимдер берип жатат? Өзүнчө изденип илим алгандар, устаз карманбагандар, YouTube'дан же болбосо бир жерден китеп сатып алып өзү окугандардан ошондой суроолор келип чыгып атат. Бир маселеден бир маселеге мазхабтан мазхабка өтүү муну тальфик деп коет, баягы несерьезность деп койсо болот да. Бир маселеден бул дагы баягы туура эмес нерсе да. Мисалы бир адам мисалы витр важип намазы бизде важип болгон болсо башка мазхабта эмне сүннөт. Анда адам эмне кылат? Адам баласы жеңилдик издейт дайыма. Мен дейт бул маселеде баланча мазхабты карманып коеюн дейт дагы, эмне чарчаган күнү витр важипти окубай жатып алат. А өзүнө туура келгенде карманат, өзүнө туура эмес келген жерин карманбайт. Бул баягы динге несерьезный отношение кылуу да. Бул болбойт. Бул биринчиден. Экинчиден ал бир мазхабтын далили күчтүүрөөк экенин, бир мазхабтыкына караганда күчтүүрөөк экенин биле турган, айырмалай турган сен кимсиң да? Мисалы сенин ошого деңгээлиң жеттиби? Кантип сен айырмалап жатасың ошол нерсени? Бул нерсени айырмалай турган ошонун мартабасында, ошонун деңгээлинде болсо, мисалы муштахид мутлактар бири биринин далилдерин карай алат. Мындайча айтканда ошол деңгээлде болсоң, анан бүгүнкү заманда бирөө келип анан баланчанын далили күчтүүрөөк го тигиникине караганда деген, бул өтө сабатсыздык. Бул өтө караңгылык да. Сен ошол далилди түшүнө турган болуп калдыңбы? Сен ошол даражада, ошол деңгээлге жеттиңби деген суроо да. Кантип сен ошол мазхаб ээлерин карап туруп мунун далили күчтүү экен, мунун далили күчтүү экен эмес деп атасың да? Бул алымдарга болгон мындай адепсиздик десек болот. Кээде адамдар муну атайылап кылышы мүмкүн, кээде илимсиздиктен улам кылышы мүмкүн. Болбойт дейбиз бир маселеде. Далили күчтүү, анан далили неме деп ал туура эмес, адашууга алып келе турган нерсе. Бүгүнкү күндө бизде мисалы көпчүлүгүндө ушундай суроолорду беришет да, анан ошого далилдүү түрдө жооп бериш үчүн ушу сизден ушуну сурайын дедик эле иншалла. Анан дагы бир суроо бар. Бизде Абу Ханифа, Аллах андан ыраазы болсун, радиаллаху анхунун айткан сөзү бар экен да. Эгерде менин сөзүм Куран сүннөткө каршы келе турган болсо, менин ошол сөзүмдү дубалга чапкыла деп. Ушул сөзүн кээ бир биздин окурмандар каршы туура эмес түшүнгөндөр, учурлар болуп калат. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Бул сөздү мен мындай открытка иретинде жазып дагы таратып жүргөндөрүн окуп калдым.
Тұрымдай таң қалдым да. Біріншіден Абу Ханифа болсын, имам Малик болсын, имам Шафи болсын, имам Ахмад болсын, олар ешқашан Құранға және сүннетке қарсы сөйлемейді. Бұл Абу Ханифа тарапынан ат-тахадди деп қойылады, арабша қандай десек, мындай шақырық қатары айтылған сөз десек болады да. Себеби Абу Ханифа эч качан Куранга же болбосо сүннөткө каршы сүйлөгөн эмес. Абу Ханифа болсун, башкасы болсун, Аллах Таала бардыгынан ыраазы болгон болсун. Эч качан Куранга жана сүннөткө каршы сүйлөгөн эмес. Ал деген нерсе кана менин сөзүмөн шариятка бир Куранга же болбосо сүннөткө каршы келген нерсе тапкылачы деген сыяктуу түшүнсөк болот да. Себеби Абу Ханифа эч качан Куранга сүннөткө каршы сүйлөбөйт. Эгерде кайсы бир өкүмдү албаган болсо, мисалы бир маселеде Бухаридин хадисинде турат го, Муслимдин хадисинде турат го, эмне үчүн биз Абу Ханифаныкына алабыз, баланча жерде турган болсо, сахих хадисте турган болсо деген болсо, бул Абу Ханифа кайсы бир хадисти албаган болсо, же болбосо кайсы бир аятка амал кылбаган болсо, сөзсүз ага жооп берилген. Аны ал үчүн илим алыш керек жана анын усулун ошол илим алганда билинет. Мисалы фигли менен окуганда эмне үчүн биз баланчаны карманбайбыз, мындай бул жолду карманабыз. Ал бардык нерсеге жооп берилген. Бул сөзгө менин ушул жообум ал Абу Ханифа мен эч качан шариятка, эч качан Куранга, сүннөткө каршы сүйлөбөйм деген тарзда айтылган сөз. Туура устаз, сиздин айтканыңызга мен деле кошулам, анткени биз Абу Ханифа радиаллаху анхунун жолун ошон үчүн дагы карманабыз. Устаз, ушул Абу Ханифанын радиаллаху анхунун илимин сыйлайбыз. Айткандарыңыздын баардыгына толук түрдө ишенип кошулабыз. Анан бизде дагы бир суроо бар, ушундай: мисалы кайсы бир хадис туура болсо, ошол менин масхабым деп дагы айтылат да. Буга сиз кандай карайсыз? Бул туурасында дагы ушундай сөздөр баягы кандай вызов катары, нападение катары айтып келишет э, ушу масхабты карманбагандар же болбосо масхабка каршы чыккандар бул сөздү аябай мындай бет чабар иретинде карманып келишет. Бул нерсеге дагы өзүнүн жообу бар. Бул аль хадиси сахих масхаби дейт э. Кайсы хадис туура болгон болсо, ошол менин масхабым дейт да. Буга жооп бере турган болсок, бул сөздү айткан алымдар же болбосо алымдар деп эдимби, бул сөздү айткандар бул мактоо иретинде айтылган да, мактоо иретинде айтылган жана бул алымдардын даражасын, деңгээлин көтөрүү иретинде айтылган сөз бул. Алардын баягы даражасын түшүрүү иретинде эмес, наоборот аларды эмне мактоо иретинде айтылган сөз бул. Андан кийин бул сөз жалпы авам деп коет, жалпы адамдарга айтылган сөз эмес бул сөз. Бул сөз бул баягы иштихат менен алек болуп жүргөн өз оюн, өз пикирин шариятта бир кандайдыр бир далилге таянып айта алган, мындайча айтканда иштихат менен заниматься кылган ошолорго айтылган сөз. Кимде ким иштихат мартабасына ошол деңгээлге жеткен болсо, ошолорго карата айтылган сөз. Жөн жөнөкөй биздей сиздей карапайым адамга айтылган сөз эмес. Андан кийин бул сөз кайсы бир масхаб ээсинин өзүнүн шартына туура келген болушу мүмкүн. Мисалы имам Шафи айткан болсо, эгерде ал өзүнүн шарттарына туура келген деңгээлде айтылган нерсе. Андан кийин бул сөздү ушул имам Шафиден гана келинген сөз экен да бул. Демек бул эмнени билдиргиси келген? Себеби имам Шафиден масхабы өзү негизи эмне көбүнчө баягы хадиске куралат. Бул өзүнүн масхабынын тегерегинде айтылган сөз. Андан кийин дагы бир нерсе, ражих вал маржух деп коебуз. Ражих деген баягы
тандалып алынган нерсе маржух баягы калтырылган нерсе э кээде ражих эмес маржух нерсени алыш дурус эгерде бир фитна боло турган болсо жана авам деп коет го мо карапайым адамдар арасында бир кандайдыр фитна чыга турган болсо же болбосо мусулмандарды мусулмандар бөлүнүп кетишине бир себеп боло турган нерсе болсо бизде эмне шариятта ошол калтырылган нерсени алынган нерсеге караганда калтырылган нерсени алуу бизге дурус. Бул сөз баягы ушу төрт нерседе жооп берилет. Жөн адамдарга айтылган нерсе эмес бул. Бул ошол деңгээлге жеткен, иштихат кылган адамдарга айтылган нерсе. Кайра жыйынтыктай турган болсок, жана имам Шафидин сөзү бул эмнеге далалат кылат? Ал өзүнүн масхабы көбүнчө эмне хадиске куралгандыгы туурасында айтылган сөз. Анан бул жалпы адамдарга айтылган сөз эмес. Рахмат. Бүгүнкү күнү мисалы мындан сырткары азыр мисалы намаз каналарда көрүп атабыз да, бул дагы биздин масхабка тиешелүү эле суроолор темага. Намаз окуп аткан кээ бир айымдарыбыз мисалы ошол эле окуп аткан учурда мисалы эркектерге окушат, окуп атканда таптакыр биздин окуп аткан намазга туура келбеген учурлар да кездешип калат да. Бул кандай деп ойлойсуз? Бул туура элеби ошентип окуган? Бул дагы баягы ля мазхабия деп коет, баягы көбүнчө баягы мазхаб карманбаган дардан көрөбүз бул нерсени. Же да калса кээде намаз окуп атсаң жаныңа келип чыканагыңды оңдоп мындай адамды мындай оңдоп да кетишет да. Бул баягы мазхаб карманбагандардан көбүнчө. Анан баягы алардын карманган нерсеси же болбосо алардын таянган нерсеси пайгамбар алейхисаламдын соллу камара айтумуни усалли деген хадиске таянып айтышат да. Мен кандай намаз окуган болсом ошондой кылып окугула деп. Эми бул шарият кенен нерсе да. Шарият бул чоң кең нерсе. Пайгамбар алейхисалам кээ бир нерселерди жалпылай айткан, андан кийин ичинен дагы чечмелеп кеткен нерселер бар. Бул жалпы айтылган нерселер. Пайгамбар алейхисалам мени кандай көргөн болсоң ушундай окугула деп жалпысынан айтылган. А бирок биз шариятты, биз динди курандан жана сүннөттөн түзмө түз ала албайбыз да. Биз эмне алымдар чечмелеп берген нерселерге таянып ошол жазылган фиктан алабыз. Биз мисалы өкүмдү фиктан алабыз. Себеби куран менен сүннөттөн түзмө түз алганга биз ал ээлерге кирбейбиз биз. Биз эмне ошолордон талдап эрежелерди чыгарып негиздерди жазып маттын деп коет жана китептерди жазып койгон ошол фиг илими менен алабыз. Фиг илиминде мисалы Хашат ибн Абидинде айырмачылыктар жазылган. Намаздын айырмачылыктары биз айтып жатпайбы, биз шариятта эмне фик өкүмдөрдү биз фик илиминен алабыз. Ошол жерде мисалы аял кишинин эркек киши менен айырмачылыктары жазылган. Ал дагы бир аял мабна халат ситр деп коет. Аял кишинин куралган нерсеси жабык, жабыгыраак, кандай жашыруунураак болгонго куралган нерсе аял. Себеби аял киши аврат да. Ошондуктан баягы ошол айырмачылыктар чыгат да, баягы жабыгыраак окуп кичине кандай эркектерге окшобой кичине ийилчек болуп ошондой иретте окулат. Бул дагы илимге таянылган нерсе. Ал кээ бир адамдар болсо мисалы жалпы эле бир чоң хадисти алып алат дагы хадисте минтип келген го, анан эмнеге силер айырмачылыктар деп атасыңар? Жок, биз илимди түзмө түз хадистен же болбосо түзмө түз курандан албайбыз. Биз эмне мисалы шарият маселелерин биз фик илиминен алабыз. Фиг илиминде бар нерсе бул. Демек сөзсүз түрдө бизде мазхаб кармануу зарыл. Албетте. Ошондон дагы бизде ата бабабыз карманып келген Абу Ханифа мазхабы биз үчүн эң ыңгайлуу жана эң туура. Негизи баягы бардык мазхаб туура. Кээ биринде суроо туулат да, мисалы анда эмнеге төрт мазхаб бар эле туура болсо эмнеге бир эмес депчи? Же да калса ушундай деңгээлде баягы сүйлөгөндөр болот, эмне үчүн каяктан алып чыктыңар бул нерсени, пайгамбарыбыздын мезгилинде болгон эмес да деген сыяктуу. Бул
бул туура эмес көз карашта. Ар бир замандын өзүнүн нерсеси бар да, баягы Пайгамбар алейхиссаламдын заманында, доорунда бул нерсе жок болгон. Себеби кимде кандай суроо туулган болсо, Пайгамбар алейхиссаламына барып түзмөтү сурап алышкан. Пайгамбар алейхиссалам бар жогу болсо берген, жок болсо Аллах Тааладан вахий күткөн. Аллах Тааладан бир кандайдыр кабар күткөн. Кийин сахабалардын доору, кийин табииндердин, кийин таби табииндердин доору. Баягы доор алыстаган сайын адамдарга кыйыныраак болгон да. Мисалы азыркы заманда деле Куранды экөөбүз түшүнгөнгө караганда сахабалардын мезгилинде же болбосо табииндердин мезгилинде көбүрөөк жана жакшыраак түшүнүшкөн да. Ошо сыяктуу эле бул нерсе да, анан бул баягы туура эмес көз караш да. Рахмат устаза. Биз чоак ажыбыздын да, чоак устазыбыздын да, Аллах андан ыраазы болсун, коомдордон өзгөрбөгүлө деген айтып өткөн сөзү бар эмеспи? Демек ошол негизи бардык мазхаб туура да. Анан кийин эмне үчүн анда төртөө деп жатпайлыбы? Бул баягы шариатта усулу дин деп коет, баягы талашсыз, тартыссыз, баягы акыйдага, ишенимге байланыштуу маселелер бар. Ошол маселелерде талаш тартыш болбойт. Мисалы кимде ким өзүн мусулман чөйрөсүнө киргизген болсо, кайсы мазхаб болсун, өзүн мусулманмын деп эсептеген мазхаб бардыгы эмне бир үндөн бардыгы ла илаха илаллах Мухаммад Расулуллах деген ишенимме жашайт. Куран Аллах Таала тарабынан келген китеп, периштелерге, кыямат күнүнө бардык имандын баягы рүкүндөрүнө ишенишет. Бул баягы талашсыз болгон маселелер да. Бул нерседе мисалы мазхаб аралыгында эч кандай талаш тартыштар же болбосо көз караш, бирөө өзүнүн көз карашын айтуу болбойт. Бардыгы бир үндөн ыйман келтиришет, бардыгы бир үндөн ушул нерсеге ишенишет. Андан кийин экинчи нерсе бар, бул иштихадий нерселер. Иштихадий нерселер деген бул бир негизге таянып, бир эрежеге таянып өзүнүн илимдеги болгон көз карашын айтуу. Бул дагы муштахид мутлак, жанагы ошого жеткен даражасы, деңгээли жеткен адамдар гана айтат. Абу Ханифага окшогон, имам Маликке, имам Шафии, имам Ахматка окшогон. Бул мазхаб арасындагы болгон айырмачылыктар, мисалы андай болсо эмне үчүн бирөө эмес төртөө деп жатпайлыбы, 70% бири бирине дал келет ойлору. Болгону бир 30%га жакын пайызда кичине карама каршылыктар же болбосо бир айырмачылыктар болушу мүмкүн, айырмачылыктар болушу мүмкүн. Бул дагы бир чоң илим да. Ар биринин өзүнүн усулу бар, өзүнүн негизи бар. Эмне үчүн бул мазхабта мындай делет, эмне үчүн бул мазхабта мындай делет деп. Буга келгенде биз мисалы айтылат, мазхабына савап дейт, биздин мазхабыбыз туура дейт. Биздин мазхабыбыз туура дейт, бирок эмне дейт? Биздин каршыбызда келгендердики болсо биздин мазхаб туура дейт, мазхабына савап дейт. Яхтамелел хата дейт да, биздин мазхаб туура, бирок эмне ката болуп калышы мүмкүн дейт. Мазхабы мухалифуна хата дейт, биздин каршыбыздагылардыкы болсо ката дейт, яхтамелел савап, бирок эмне туура болушу мүмкүн дейт. Демек талаш тартыш болсо мүмкүн болгон нерселер динден чыгарбай турган маселелерде да. Бирөө мисалы сүннөт десе, бирөө мубах дейт, бирөө мустахаб дейт. Ар биринин өзүнүн ошо айтканга жараша илимге таянган, бир эрежеге, негизге таянган өзүнүн далили бар. Бул да ошол 30 гана пайыздын тегерегиндеги нерсе. Эң көңүл бура турган нерсе бул шарияттан, динден чыгарбай турган маселелер. Ар ким өзүнүн илимге таянган оюн айтса боло турган нерселер. Ошондуктан талаш болот. Ошондуктан баягы айырма болот. Бул мазхаб арасында болгон айырмачылыктар бул үммөткө берилген рахма экен да, райым экен. Райым иретинде берилген нерсе экен. Шарият бул мындай ийилчек нерсе да, ийилчек нерсе. Эгерде шарият түз бир гана көрсөткөн, башка вариант жок болгон нерсе болгондо анда адамдарга кармануу кыйынчылык жаратып калмак. Ошон үчүн бир маселедегиде көрсөң 2-3 вариант болот да. Мисалы мынтсе болот, же болбосо мындай кылсам болот, мындай кылсаң жакшыраак, мындай кылсаң соо көбүрөөк, мындай кылсаң эптеп баягы парздан кутулган болосуң. Ошондой деңгээл деңгээл менен бөлүнүп кетет. Мазхаб арасындагы айырмачылыктар бул
ilimге таянган, бир эрежеге, бир негизге таянган айырмачылыктар. Эң негизгиси жана айткандай эле бул бир мазхаб, бир мазхабты шариаттан чыгарбайт. Бир мазхаб, бир мазхабты кафирлыкка чыгарбайт. Бардыгы мусулман эгер де талаш болгон болсо, илимге таянган иштихади нерседеги талаштар. Чоң рахмат устаза. Шунун устаза биздин эфирибиз дагы соңуна келип баратат. Эмесе сөз кезегин сизге берсек. Биздин көрөрмандарга калат тектериңизди, өзүңүздүн сөздөрүңүздү айтып өтсөңүз. Айымдар арасында сабак берип жүргөндүктөн баягы жалпы айымдарга дайыма өзүңөргө бир илим ала турган бир нерсе ачып алгыла, болбосо өзүңөрдү бир илимге бир байлап алгыла деп айтып келем жалпы насааттарыман. Себеби эне бул биз коомго адамдарды тарбиялай турган, адамдарды чыгара турган бизбиз да. Ошондуктан баягы жалпы айымдарга мисалы жумасына эки жолу болсун, үч жолу болсун, сөзсүз бир илимге, бир жетишүүгө өзүңөрдү байлап койгула да. Бул жалпы айымдарга, себеби сабаттуу эне сабаттуу баланы чыгарат, ошондой бала тарбиялап коомго чыгарат. Бул жалпы айымдарга. Ал эми илим жолунда жүргөн, илим жолуна түшкөн, ушул жолдун даамын татып калган эже сиңдилерге айтарым, туура багытта илим алгыла, туура багытта издениш керек да. Бир жакка барып окуй турган болсоңор, сураштырып, каяктан окуш керек, каякта илим жакшыраак берилет, каякта мен эмнени окуймун, ошол нерсени сураштырып туруп илим алыш керек. Анан мазхаб кармануу аркылуу гана илим алынат. Кимде ким мазхабка таянбастан илим алган болсо, ал сөзсүз адашууга түшөт. Себеби ар ким өзүнүн оюн айтат, ар ким өзүнүн пикирин айтат. Мазхабсыздык бул ушу адашууга алып келе турган нерсе. Мен ойлойм, ушул мусулмандардын арасында ынтымакты кетиргенде, баягы динди жок кылганда дагы эң чоң курал бул мазхабты карманбоо болгон да. Баягы тышынан карасаң сулуу көрүнөт, сонун сөздөй угулат да. Сен Куранды кармайсыңбы же хадисти кармайсыңбы, сен Пайгамбар алейхиссаламдын айтканын кармайсыңбы же Абу Ханифанын сөзүн кармайсыңбы десе, баягы жөнөкөй карапайым элге бир укмуштуудай угулат. Чын эле эмнеге мен Абу Ханифанын сөзүн кармашым керек Пайгамбар алейхиссаламдын сөзү турганда деп ойлойт да. Бирок ал ойлобойт, ошол Абу Ханифа Пайгамбар алейхиссаламдын сөзүнө эмне каршы чыкмак беле, ошонун сөзүн неужели мен ушу мен түшүнгөндө ошол түшүнбөй койду экен деп ойлобойт да. Абу Ханифа же болбосо башка мазхаб ээлери деле Тавраттан же болбосо Инжилден алган жок да, ал дагы Курандан алды, ал дагы Сүннөттөн алды. Болгону алар бизге эмне эрежелерди, негиздерди чыгарып берген. Кийинки алардан кийинки келген алымдар ошол эрежеге, ошол негизге таянып анан өкүмдөрдү чыгарышкан. Ошондуктан илим алып жүргөн эже сиңдилер, баягы күчкө толуп турган эже сиңдилер, илим алганда туура багытта илим алыңыздар. Эгерде бүгүн айтылган сөзгө каныкпай тура турган болсоңуз, сөзсүз изденип көрүңүз. Изденип көрүңүз. Балким мен жетишерлик түрдө жеткире албагандырмын, бирок изденип көрүңүз. Сөзсүз аркы тарапты дагы изденип көрүңүз. Бир тарапты гана карабастан, эмне үчүн мазхаб карманып жатышат, ким деген алымдар, эмне деген алымдар мазхаб карманыптыр, эмнеге карманды болду экен, ушу мен ойлогонду, мен билгенчиликти ошолор билбеди экен деп, эгерде силер чын тилиңерден изденип көрсөңөр, сөзсүз акыйкатты табасыңар. Андыктан ошол эже сиңдилерге туура багытта илим алгыла дер элем. Ишеничтүү устаз кармагыла дейт элем, ижазага көңүл бургула, санжарага көңүл бургула дейт элем. Ютубтан алынган илим ал илим эмес, китеп сатып алып алынган илим илим эмес, ал маалымат. Маалымат бар, илим бар, илим устаздан алынат. Сөзсүз устазга байланыңыздар. Чоң рахмат устаза, бүгүнкү биздин эфирибизге келип бергениңиз үчүн сизден Аллахым ыраазы болсун. Бүгүнкү биздин маегибиз өтө кызыктуу жана пайдалуу болду. Кадырлуу көрөрмандар, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Бизде эфирибизде Умаль Кура университетинин бүтүрүүчүсү жана ошондой эле Амман шаарында бүткүл дүйнөлүк Ханафи факультетинин магистранты Мээрим Сардыбаева устазабыз болуп өттү. Келерки көрсөтүүбүзгө чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.